Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, урматтуу шайлоочулар, өкмөт үйүнүн пресс борборунда ачылган пресс борборунда биз маалыматты берүүнү улантабыз. Анда эмесе азыр Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине депутаттарды шайлоо өнөктүгүн өткөрүүдө коомдук коопсуздукту сактоо боюнча сиздерге Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Мадумаров Акрам Камбаралиевич жана Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары Орозалиев Алмаз Кыдырмаевич маалымат беришет. Анда эмесе Акрам Камбаралиевич, сөз сизде. Рахмат. Дагы бир жолу саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мына азыр республикабыздын баардык аймактарында шайлоо өнөктүгү жүрүп жатат. Албетте пандемия учурунда биздин жарандарыбыздын, шайлоочулардын ден соолугун өзгөчө маанилүү катары эсептеп, баардык шарттарды, баардык санитардык нормаларды сактап турабыз. Бирок ошону менен бирге өзгөчө маанилүү маселе бул коомдук тартипти сактоо, шайлоо учурунда мыйзамсыз көрүнүштөргө жол бербөө маселеси дагы өкмөттүн жана мамлекеттик органдардын негизги милдети болуп эсептелгенине байланыштуу азыркы учурда баардык шаар, район, айыл аймактарда биздин тиешелүү укук коргоо органдары күчөтүлгөн режимде өздөрүнүн милдеттерин, иштерин аткарып жатат. Ошого байланыштуу бүгүнкү күндөгү мына ушул убакытка чейин дээрлик мыйзам, одоно мыйзам бузуу фактылары каттала элек. Албетте кээ бир шайлоо участкаларында кемчилдиктер катары бул техникалык мүчүлүштүктөр катталды. Бул маселелерди дагы ыкчам жерлерде биздин техникалык кызматкерлер участкалык шайлоо комиссияларынын менен биргеликте калыбына келтирүү иштерин жүргүзүп жатат. Жогоруда белгилеп кеткендей, коомдук тартипти мындан кийинки убакыттарда дагы шайлоо өнөктүгү аяктап, жыйынтык чыгып, негизинен биздин аймактардагы элибиздин жашоочулардын тынчтыгын сактоо максатында өзгөчө ички иштер министрлигинин кызматкерлери жогоруда белгилеп өткөндөй иш жүргүзүп жатат. Мына ошондуктан мен сөздү ички иштер министринин орун басары Орозалиев Алмаз Кыдырмаевичке узатсам, кандай маселелер жаралып жатат жана бүгүнкү күнгө чейин кандай фактылар катталды, тагыраак маалымат берип кетсе. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Шайлоонун бардыгы мезгилинде коомдук коопсуздукту камсыздоого ички иштер органдарынын 10 миңден ашык кызматкери тартылган. Андан тышкары 900дөн ашык кызматкер жол кыймылын коопсуздугун камсыздашууда. 2-октябрдан баштап ички иштер органдарынын өздүк курамы көчөтүлгөн тартипте иш алып барып атат. Андан тышкары шайлоо учурунда ички иштер органдарынын кызматкерлине көмөк көрсөтүү үчүн 7 миңден ашык элдик кошумдар тартылган. Тартылган күч каражаттардын изметигин координациялоо боюнча жер-жердеги ички иштер бөлүмдөрүндө 10 ыкчам штаб түзүлдү. Шайлоо мыйзамдарын бузуу учурларына ыкчам чара көрүү боюнча 269 документтештирүү топтору түзүлдү. Бири-бирине жакын жайгашкан 10 шайлоо участокторуна бирден бекитилди. Шайлоо иш-чарасы эпидемиялык шартка туш келгендиги байланыштуу кызматкерлер медициналык коргонуучу каражаттар менен камсыз болушкан. Азыркы учурда ошо шайлоого байланыштуу жана коомдук тартип бузуу кылмыштар жана жоруктар катталган жок. Буга чейин 3-октябрга карата шайлоого байланышкан жалпы 129 кылмыш жана 90 жорук катталды. Рахмат. Рахмат. Эми мүмкүн болсо кыскача расмий тилде маалымат алсак. Акрам Камбаралиевич. Спасибо, уважаемые соотечественники.
мы все сейчас являемся свидетелями того, что сегодня проходят выборы на территории Кыргызской Республики. И самая главная задача для правительства и для всех государственных органов является создание благоприятных условий, соблюдение общественного порядка, а также законности на тех местах, где проходят выборы. Вместе с тем, я хотел бы отметить, что явных и грубых нарушений на этот час пока еще не зарегистрировано. Конечно, в некоторых местах есть проблемы технического характера, проблемы скопления избирателей. Мы это с пониманием хотим выразить благодарность тем избирателям, которые с пониманием относятся, так как вы знаете, что именно в период с начала голосования, с момента с 8 часов утра до обеда является одним из моментов, в который активность граждан резко увеличивается. Поэтому мы просим с пониманием отнести. Конечно, в некоторых участковых избирательных комиссиях иногда бывают технические неполадки на местах, соответствующие работники государственных органов, которые отвечают за технический строй избирательного оборудования, они стараются снять данные проблемные вопросы. Я сейчас хочу предоставить слово заместителю министра внутренних дел Розалию Алмазбеку Кадырмаевичу для предоставления информации более широкого характера, так как сейчас за общественным порядком в основном является задача именно правоохранительных органов, особенно Министерства внутренних дел. Пожалуйста, вам слово. Спасибо, Аграм Павлович. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. Вам, как известно, со 2 октября 2020 года личный состав органов внутренних дел перешел на усиленный вариант несения службы. Согласно расчету сил и средств, на охрану общественного порядка во время выборного процесса привлечено более 10 тысяч сотрудников. Помимо этого, более 900 сотрудников обеспечивают дорожную безопасность во время выборов. Во время выборного процесса привлечено более 7 тысяч членов добровольных народных дружин, которые оказывают содействие сотрудникам органов внутренних дел в обеспечении охраны общественного порядка, а также обеспечении общественной безопасности. В подразделениях органов внутренних дел республики создано 269 групп из числа наиболее подготовленных сотрудников, закрепленных из расчета одна группа на 10 ближайших друг к другу избирательных участков. В связи с тем, что проведение выборов в Джогурку-Кенеш проводится в условиях пандемии, личный состав Министерства внутренних дел республики полностью обеспечен необходимыми средствами индивидуальной защиты. На данный момент нарушение законности или общественного порядка не зафиксировано. По состоянию на 3 октября 2020 года единый реестр преступлений и проступков всего зарегистрировано 129 преступлений, а также 90 проступков. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба, организованный в Доме правительства. Напомню, о текущей ситуации в части обеспечения общественного правопорядка вас проинформировали вице-премьер-министр Кыргызской Республики Мадумаров Акрам Камбаралиевич и заместитель министра внутренних дел Кыргызской Республики Урозалиев Алмаз Кадырмаевич. Далее я передаю слово нашим коллегам из пресс-центра Центральной избирательной комиссии, чтобы они дальше проинформировали вас о текущей ситуации в стране. Спасибо за внимание.